birinci kvartalдын жыйынтыктары экспресс анализин көчөгүнмага жиберишти. 8,8% менен өсүп атабыз. Кумтөрдү эске албасак, анда 9,8% менен. Былтыркы биринчи кварталга караганда 3 эсе, 4 эсе темп көбөйүп атат. Бүгүнкү күнү. Быйыл 600 миллиард сом дедик элек, 660 миллиард сомдун тегерегинде болот деп атабыз. Биринчи кварталда парламент бекитип берген көрсөткүчтөргө караганда киреше жагыбыз 31 миллиард сомго көбүрөөк чогулттук. Накталай билим берүү министрлигине берип аткан акчаларыбыз 69 миллиардтан өттү. АПГИ менен каположенияны карасак 205 школду быйыл куруп атабыз биз. Аягына чыгарайлы. Былтыр 100 школ куруп бердик. 1 миллиард доллардан ашык акчаны биз толугу менен ушу билим берүү министрлигине берип атабыз. Эгерде биздин балдарыбыздын баары билимдүү, илимдүү болсо, маданияты жогору болсо, ушу кыргыз тилинде сүйлөсө, кыргыздын салт, үрп адаттарын баарын билсе, ден соолугу бекем болсо деп. Мына ошонун биринчи эң чоң этабына киришип атабыз. Бул школго бара турганга чейин биз балдарыбызды даярдап алайлы деген ниет менен мына 40%га чейин школго бара турган балдарыбызды даярдап, анан киргизели деп атабыз. Бул боюнча мына Скандинавия өлкөнүн модельдерин биз таратып атабыз. Чоңалайда болобу, Акталада болобу же Бишкекте болобу, бала бирдей билимге мүмкүнчүлүк алыш керек. Алууга. Анан ошолорда мектепке барарда дагы даярдыкты баары бирдей болуш керек да. Бир топ жакшы нерселериңерди көрсөттүңөр. Биз акселераторлордун алкагында бул Эмират өлкөсүнүн эң жакшы ыкмалары экен. 100 күндүн ичинде бир чоң проблемаларды чечебиз деп. Биз ушу садик яслелеринин школго барганга чейин, мектепке барганга чейинки балдарды эң чоң проблема көрүп, президенттин тапшырмасын аткарабыз деп. Биз ошону акселератор программасына киргизип, жөнөкөйлөттүк да. Жөнөкөйлөтүп, анан мына өзлөрү заявка берсе, ошо заявительный принцип менен садиктерди ачканга, санитарно-эпидемиологический службалар, МЧСтер, пожарниктер, алар ушу жөнөкөй тартиптерин баарын караштырып, ордуна келтирди. Биз кайра артка чегинбейбиз, барбайбыз. Биз ана бул өкмөттүн деңгээлинде баарын жөнөкөйлөтүп, элге түшүнүктүү кылып, астыга жылайлы деп атсак, биз жергиликтүү бийликтегилерге кайра рычаг бербешибиз керек. Алардан уруксаат алдырып, анан комиссияларды түзүп алып, анан кайра текшертип, кайра неметпей, жергиликтүү бийликтин баары колунан келгенче жардам бериш керек да. Мен азыр суранып кетет элем, мына ЮНИСЕФтен, Роза Исаковнанын фондунда иштеп аткан балдардан, Агахандын баарынан биз масштабировать этишибиз керек. Бүт Кыргызстан боюнча жайылыш үчүн эмнелер керек бизге? Ошонун баары мастер план жазып, бул Алтын казык деген программаны биз урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич багыттарын баарын бекитип алдык. Бирок эң орчундуу жери ушу мектепке барганга чейин да. Балдарыбыздын ден соолугун, анан ошо билимге алуу умтулуусун ойго түшүрүбүз керек да. Мен сиздерге келген сайын айтып атпайм, жанагы биринчи мугалимди дагы бир жолу окуп чыксаңар, Чыңгыз Төрөкуловичти. Ал биз курган жөн эле стройка кылып койгон здание эмес мектеп деген. Мектеп деген таланттуу балдар менен, Алла Таалам бүт балдардын баарын таланттуу кылган. Ошонун таланттарын ойгото албай калып аткан, биз ошого шарт түзүп бере албай аткан ата-эне менен анан өкмөт. Мына эки тарбиялай турган, эки жерде өнүгүп өсө турган, таалим ала турган жердин баары ушу эки жерде. Үй бүлөсү, анан мектебибиз да. Бирок ошо биз балдарыбыздын баары таланттуу деп атабыз мына. Таланттуу мугалимдерди, мына мугалимдер боюнча эмкиде кайра келем мен силерге. Мен 3 жылдан бери айтып атам, библиотекалардын баарын эффективдүүлүгүн жогорулаткыла деп. Мына азыркы кирип келатканда көрсөткүчтөр ата-энелерин да библиотекага ыкташтырып атат. Балдар дагы көнүп калып атат, жолун ачып атат. Ушу жолдун баарын болгон бүт библиотекаларга таратыш керек. Азыр эртең өкмөттүн отуруму болот. Биз өкмөттүн отурумунан кийин министрлер кабинетинин мүчөлөрүн жиберебиз. Эдил Жолдубаевич. Экинчи кварталда бүт министерство, ведомствонун баарында ушурекиндей кичинекей садиктер ачылсын. Ата-энелердин баары жумушка чыкпай калып жүрөт. Балдарын каяка жиберерин билбейт. Мына өзүңөргө татынакай ачып алган экенсиңер. Билим берүү министрлиги ушинтип алдын ала бизге көрсөтүп туруш керек модельдерди. Модель жасап бүттүкпү, бизге өткөзүп берип койгула.
Анан биз жана 4-0 деп атпайбызбы билим берүүдө. Азыр жакында политехникалык институттун ректору дагы барып келди Англияга. Аякта көрүп атат, ошо университеттерде, Оксфордто, Кембриджде 3D формат менен эң алдыңкы космический спутниктилерди, БПАларды, жаңы машинелерди 3D форматта жазап чыгарып, анын эксплуатацияга берип атат. Мына азыр 250 миңден экен ар бир садика балдардын баарын өнүктүрүү, бардык демелердин баары. Бул эми биздин промышленности дагы астыга түрткү болот. ПТУңардын баары бар, базасынын баары даяр турат. Биз заказ кылайлы алардын баарын. 1000 комплект, 10 000 комплект, 100 000 комплект масштабировать этели. Мен сурангам сизде да Кытайга мына барып келип атасыз. Ошол жактагы жаңы технология менен иштей турган заводдорду бияка алып келип, ушундай куралдын баарын чыгарып, биз масштабировать этип беришибиз керек да. Менин столума 2-чи полугодиянын башына чейин бергиле мага мастер план, кантип ушул экинин баарын Кыргызстан боюнча масштабировать этебиз. Жанагы айыл өкмөттөрдөн 150ден ашык ишканалардын баары, зданиялардын баары бошоду. Ошонун баарын инвентаризация кылып, баланстан баланска өткөзүп алгыла. Карылчулардын баарын койдургула эзил жолду байчу. Талап кетпесин азыр эми ал жерден айыл өкмөт болбой калды деп. Зданиялардын баары сонун татынакай турат. ЮНИСЕФтен жанагы жаман эски зданиялардын баарын оңдогондо ошону масштабировать этип берсин бизге. Бүткүл эл аралык финансылык институттарынан биз суранабыз. Мына 20-30 жылдан бери биз бюджеттти колдоо үчүн, зарплата, пенсия, пособиялар төлөш үчүн 4 миллиарддан ашык акча алдык доллар менен. 12 миллиарддын эң чоң акчасын ошентип жашап келгенбиз биз. Айла жогунан да, экономика өнүкпөгөнүнөн. Азыр биз ошо 4 миллиард акчанын баарын тең ушу билим берүү тармагына, анан саламаттык сактоого жибергенге президенттин тапшырмасы бар биздин. Кредиттик ресурсларды, финансылык ресурстун баарын, гранттын баарын бүт ушул жака жумшашыбыз керек да. Анын үчүн бизге жанагындай мастер планы керек, количественный, качественный көрсөткүчтөрү менен, анан биздин балдарыбызды ошого даярдап бериңиздер. Анан коомчулуктага дагы мунун баарын жеткизгиле да. Facebook'ta bölök informasiya жүрүп атат. Билим берүү министрлиги кайра илгеркидей вазырат кылып, бияктан реформа болуп атат, ортоңку кийинки катмарлардын баары саботаж кылып, кайра лицензия, кайра справка, кайра комиссияларды киргизген атат деп бизге информациянын баары берген үчүн мына бүгүн силердин баарыңарды чогултуп атам. Мына 12 жылдан кийин, доктор Ушашекен, мен сизге бул кишинин астында биз 15 жылга тапшырма коюп атабыз. 15 жылдан кийин биздин балдарыбыздын баары конкурентно способный болуш керек. Кыргызстандан эч жака кетпей, бирок дүйнө жүзүндө иштей эле турган балдар кыздарыбызды сиздерден күтөбүз. Виза боюнча дагы мына 15 жылдан кийин биз первый 30-када болушубуз керек. ЦУР боюнча мына биз 30-жылы первый 30-кага киребиз деп атабыз. Ошон үчүн бул быйыл 40% деп атабыз. А биз 50-100%га чейин жеткизишибиз керек жакынкы 10 жылда. Балдарыбыздын баары школго барганга чейин билиш керек. STEM боюнча адаптацияны бүтүргүлө. Аны чойбогула, аны улам ар кайсы жерге берип коюп анан адаптация кылып атабыз деп. Аны баарын экстренно 24 саат иштей турган группалардын баарын нанимать этип, адаптация кылып, баарын бүтүргүлө. Мына азыр чүкөлөр менен деле адаптация жасап коюп турсуңар бир топ оюндун баарын. Эң туура мен бул жерден доктор Шашекенден колдойм. Бишкектен Ошко чейин самолет менен учса канча саат, машина менен барса, жөө барса канча, көлгө чейин төө менен барса канча деп ушундай адаптация жасап койгула. Анан метро менен Лондондон Оксфордко барса канча мүнөт деп балдарыбыздын баары ушу Лондонго качан барам деп жүрө бербесин. Ошо жагын эле адаптация кылга. Калган ыкмалардын баарын уже жасап коюшканда. Дүйнө жүзүнүн баары окуп астыга кетип атат. Сиздерден сураныч, ушунун баарын эртерээк кыймылдаткыла. Айына бир жолу келип мындай коллектив менен жолугуп, болгон суроо талаптардын баарын чечип туруңуздар. Мурунку жаман жат көрүнүштүн баарын жок кылыңыздар. Биз колубуздан келген шарттын баарын сиздерге түзүп беребиз. Биз сиздерден эчтекени аянбайбыз. Бир гана талап ушу балдарыбызды окууга мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды түзүү боюнча, алардын кеңейтүү боюнча, школго барганда, мектепке барганда даяр болуу боюнча ушу жагын жакшыраак карап бериңиздер. Анан өзгөчө мугалим. Мугалимдер боюнча мына мен тапшырма бергем сиздерге. Быйыл карагыла баарын.
STEM боюнча өзгөчө. Методологиялардын баары мен интернет аймагында болсун деп элем. Жаздыра баштадыңарбы? Мугалим, эң мыкты мугалимдер методологияны жазып атабы азыр? Эдил Жолдубаевич, КТРге жазап, биздин мына педагогикалык университеттерде атайын лабораторияларды ачып, алардыкын жаздыра башташ керек. Мына мага мен керекпи? Ата-энеге керекпи? Алар кирип таап алып ошол жерден химиянын 7-классындагы сабактарды. Кайсы жеринен баласы кое берип ийсе, ошол жерге сабакты өзү таап алгандай болуш керек. Бала дагы, ата-энеси дагы таап, көрүп, анан ошону контролго алып, эске туткандай болуш керек.